Ошо WhatsApp, Twitter, Facebook колдонгондор, сен өзүң ошонун ыраазысыңбы? Колдонуп жаткан жолуңдан ыраазысыңбы? Жекеде коркуп уяласыңбы? Бирөөдөн жашырасыңбы? Разы болуп муну Аллах разы болгон жолго иштетип жатасыңбы? Бирөөгө жакшы маалымат берип жатасыңбы? Жакшы маалымат менен бөлүшүп жатасыңбы? Же дайым болбогон кылык жорук, жаман сүрөттөр мененби? Өмүрүбүз өтө берет, урматтуу мусулман бир тууган. Эгер бүгүн мүрзөдөгү бир инсанды мүрзөдөн тургузуп, эмне каалайсың десе, аттиңе кана бир сажда кылсам, эки ракет намаз окусам, Аллага бир Аллах акбар субханалла деп тасбих айтсам деп айтмак. Фаажибту ли ражулин ал-маут талибуху вал-кабру фирашуху вала яхтаму би шейин мин залик. Таң каламын бир кишиге аны өлүм талап кылып турат. Анын жашай турган акыркы жери мүрзө, бирок ага эч көңүл бурбайт дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, ооба, бул бүгүнкү интернеттин, WhatsApp'тын, Twitter, Facebook булардын кызматы да өтө чоң. Эч теңи жок нерсе, эгер жакшы жага колдоно турган болсок. Бирок жаман жолго колдонсоң, анын да эч сени жакшы жолго алып барбай турган, туура дозокко алып барып турган нерсе. Аллахым мага жана мени уккандарга өз мээримиң алгын, бизге туура багыт бергин. Ооба, урматтуу мусулман бир тууган, эгер муну колдонбо деген маселе эмес, эгер колдоно турган болсоң, күнүгө бир убакыт бөлүп койгун, жарым саат, 40 мүнөт, 45 мүнөт. Ар бир эле жөнөтүлгөн, ар бир эле сага келген SMS-терди баарын окуш шарт эмес. Урматтуу мусулман бир тууган, ага текке кетирген убактыңды Раббыңды сүйүп, жаратуучуну эскерип, Аллага зикир кылгын, Аллага ибадат кылгын. Ага текке кетирген турган убагыңды ата энеңе кызмат кылып, ата энеңдин ыраазылыгын алгын, аларга кызмат кылгын. Өмүрүңөрдү текке кетирбегиле, WhatsApp'тан алыс болгула. Кээде келген конокко көңүл бурбастан, коноктун да көңүл оорутпастан WhatsApp'ыңды таштап коюп, келген коногуңа бир аз көңүл бур. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Мен кана юмину биллахи вал яумил ахир фалийукрим дайфа". Ким Алланын барлыгына, бирлигине, кыямат күнүнө ишенсе, коногун сыйласын дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, унааңды айдап бара жаткан кезде артыңдагы адамдарды жолун тоспостон телефонуңду бир аз таштагын. Эгер телефон сүйлөп, ошону менен бир аварияга, башкага, кырсыкка себеп болсоң, Кудайдын асында эң чоң күнөөкөр болосуң. Көзүңөрдүн нурун да болбогон нерселер менен кетирбегиле. Аллах Таала көздү аманат берген. Эмнени карадың, кайсы жолго иштеттиң, Кудай сурайт. Урматтуу мусулман бир тууган, Кудайдын бенделери, эң чоң зулум, эң чоң исраф акча исраф эмес. Эң чоң исраф бул өмүрүңдү, убактыңды текке кетирүү. Жөнөкөй эле текке кетирбестен, мындан да чоңурагы ошол убактыңды адамдарды бөлүп жарууга, ушак айыңды, арам нерселерди, күнөөлөрдү таркатууга иштеткен убактыңа Кудайдын астында жооп бересиң. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бир хадисине бир салават айтып кулак төшөйбүз. Пайгамбар мындай дейт: "Я машара мен амана би лисанихи ва лам йадхул ил иман калба. لا تغتبوا المسلمين ولا تتبع عوراتهم فإنهم من يتبع عوراتهم يتبع الله عورته ومن يتبع الله عورته يفضح في بيته". Эй тили менен мусулман болдум деп иман ислам жүрөгүнө жайгаш электер дейт. О тили менен момунмун, мусулманмын деп жүрөгүнө иман жайгаш электер дейт. Кимдер экен ал? La taqtabul muslimin. Musulmandardı gıybat kılbağla. Musulmandın artınan caman söz söyleme gülü. Ve la tattabi avratihim. Musulmandardın artınan bir kemçiligin uyak yerin tavayın dep andıp cürbe gülü. Bugün andıganlar köp. Fe inne halbette kim bir övdü andıp bir kemçiligin tavıp şerimende kılayın dese, Allah Ta'ala al bendeni üyünün içinde şerimende kılat deydi. Бирөөдү шерменде кылам деп аңдып жүргөн эсиңде болсун, үйүңдө эртеби кечпи шерменде болуп каласың. Бирөөдүн кемчилигин издебегин, сен бенде болуп өзүңдүн кемчилигиңди издегин. Канчалаган арам сүрөттөрдү таркатууда,
Kançalagan, elde bölüp jargan toğru emes habarlar tarkatılıyor da. Бирок ошону таркатып аткан адамдар, бирөөгө жөнөткөндөр Алланын бул аятын унутуп койдубу? Инна Аллаха кана алейкум ракиба. Аллах силерди көзөмөлдөп турат. Алам яалам би анна Аллаха яра. Алланын көрүп турган ал билбей бекен. Атаң көрбөшү мүмкүн, энең көрбөшү мүмкүн. Күч органдагылар көрбөшү мүмкүн. Аллах сени көрүп турат. وكان الله على كل شيء رقيبا الله бардык нерсеге рақиб көзөмөлдөөчү жана билүүчү көрүүчү урматтуу мусулман бир тууган пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисине кулак түшү пайгамбар мындай дейт мен да айлал худа ким адамдарды жакшылыкка баштаса жакшылыкка чакырса кана лаху минал ажри мислул ужур мин мен табиаху Sen жакшы жолду көрсөттүң, sen көрсөткөн жолго ким жүрсө, ошолордун соо бир кыпынча кем эместен сага жазыла берет экен ошол соо. Бирөөгө намаз үйрөтүп койдуң, ал башкага үйрөттү. Ошонун намаз окуганы башкан соопторо сага да кем илбесен жазыла берет, аларга да жазылат. Кыяматта келсең миллиондогон соопторуң бар. Эмне үчүн? Сен бирөөгө бир хадис айттың эле, бир жакшы жолго баштадың эле. Анын тескерисинче ومن دعا الى الضلاله ким бирөөдү жамандыкка баштаса жаман жолго көрсөтсө жаман нерсени таркатса кана алейхи мин алисми мисл асам мен табиаху ага ошол көрсөткөн жаман күнөөлөрдүн кылган адамдардын бардык күнөөсү баштаган адамга жазылат алардын күнөөсү эч кемибейт дейт ошондон урматтуу мусулман бир тууган сен жалганды смс аркылуу whatsapp аркылуу жөнөткөн кезде башкаларга таркалабы кыяматка чейин сага күнөөсү бара берет. Эгер жакшы жолго баштасаң, анын соо да сага жете берет. Куранда Аллах Таала айтат: "Иннал лазина юхиббуна ан тушиа ал фахиша фил лазина аману, лахум азабун алим фид дунья вал ахира." Адамдардын арасында бузукулук, сойгулукту, уят нерселерди таркаткандарга эң чоң азап бар бул дүйнөдө жана ахиретте. Валлаху яалему ва антум ла тааламун. Аллах билет, силер билбейсиңер. Нур сүрөсүндө.